Президент Садыр Жапаров 2024 жылдын 8 апрелинде Бишкек шаарында кол коюлган Кыргыз Республикасынын министрлер кабинети менен Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун ортосундагы Кыргыз Республикасынын аймагында Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун болуусунун шарттары жөнүндө макулдашууну ратификациялоо тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзамына кол койду. Мыйзам Жогорку Кеңеш тарабынан 2024 жылдын 17 апрелинде кабыл алынган. Мыйзамдын максаты Кыргыз Республикасынын аймагында Азербайжан Кыргыз өнүктүрүү фондунун иши үчүн жагымдуу шарттарды түзүү болуп саналат. Белгилей кетсек, макулдашууга ылайык фонддун имараттары кол тийгиз, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик органдарынын өкүлдөрү фонддун имараттарына өздөрүнө жүктөлгөн функцияларды аткаруу үчүн фонддун башкармасынын кыргыз тараптан тең төрагасынын жана фонддун башкармасынын Азербайжан тараптан тең төрагасынын макулдугу менен гана кире алышары каралган. Мындан тышкары макулдашууда Кыргыз Республикасынын жараны болуп эсептелбеген фонддун кызмат адамдары жана кызматкерлери эл аралык укукка ылайык Кыргыз Республикасынын тийиштүү рангтагы дипломатиялык өкүлдөргө берилүүчү жана Кыргыз Республикасынын практикасында колдонулган артыкчылыктарды, иммунитеттерди жана жеңилдиктерди пайдаланары бекитилген. Ошондой эле макулдашуу менен фонд эл аралык уюмдар жана алардын өкүлчүлүктөрү үчүн каралган тартипте Кыргыз Республикасында бажы алымдарынан, салыктардан жана ушуга байланыштуу жыйымдардан бошотулары аныкталган. Бишкекте 3М төрөлдү. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришти. ЫМРК-лар 19 апрелде шаардык перинаталдык борбордо Кесерова жолу менен төрөлдү. Ош шаарынын 35 жаштагы тургуну 1 кг 930 грамм, 2 кг 660 грамм, 2 кг 660 грамм салмактагы эркек балдарды жарыкка алып келди. Бөбөктөр мөөнөтүнө жетпей 33 жумалык болуп төрөлгөн. Алгачкы суткада наристелер реанимация бөлүмүндө көзөмөлдө болушкан. Бүгүнкү күндө алар ара төрөлгөн ЫМРК-ларга кам көрүүнүн экинчи баскыч чындагы бөлүмгө жайгаштырылды. ЫМРК-лардын жана эненин абалы канааттандырарлык. Эртең 23 апрелде Бишкек шаарынын бир бөлүгүндө таза суу берүү токтотулат. Муниципалитеттен билдиришкендей, 23 апрелде саат 9:00-дон 17:00-го чейин Абаканов көчөсү, Ден Сяопин проспекти, Кастанай көчөсү, Темир жол линиясы, Кустанай көчөсү, Волков көчөсү, Садыгалиев көчөсү, Ден Сяопин проспекти менен чектелген аймакта суу болбойт. Суу Киркомстром суу алгыч жана шаардык суу түтүктөрүн оңдоо иштерине байланыштуу өчүрүлөт. Бишкек мэриясы келтирилген ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайт жана мекеме уюмдарды жана калкты ичүүчү сууну алдын ала камдап алуусун суранат. Бишкектин айрым жерлеринде 2 күн газ болбойт. Бул тууралуу Бишкек газ газ кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, орто басымдагы газ өткөргүчтөрүнүн тетигин алмаштыруу боюнча пландуу жумуштарды өткөрүүгө байланыштуу 24 апрелден 25 апрелге чейин БЧЧК, Чугуев көчөсү, Чернышевский көчөсү, Алмата көчөсү, Проскуряков көчөсү, Набережная көчөсү, Куликовский кондитердик цехи менен чектелген аймакта газ өчүрүлөт. Бишкек газ газ кызматы түзүлгөн ыңгайсыздыктар үчүн кечирим сурайт жана абоненттерди жаратылыш газы өчүрүлгөн мезгилде энергиянын альтернативдүү булактарын колдонууга чакырат. Билим берүү жана илим министрлигинин санариптик трансформация бөлүмү баланы 1-чи класска электрондук каттоо боюнча маалымат берди. Ага ылайык, бүгүн 22 апрелге карата 52816 бала 1-чи класска катталды. Анын ичинен облустар жана шаарлар боюнча Ысык Көл облусу 5091, жалпы квота 13821. Жалал Абад облусу 10109, жалпы квота 34778. Нарын облусу 3533, жалпы квота 7741. Баткен облусу 6229, жалпы квота 16190. Ош облусу 10101, жалпы квота 35785. Талас облусу 2937, жалпы квота 6957. Чүй облусу 7801, жалпы квота 31474. Бишкек шаары 5505, жалпы квота 17908. Ош шаары 1510, жалпы квота 11733. Бишкек шаары боюнча толгон мектептер. 1-чи, номер 26, француз тилин тереңдетип окутууну камтыган гимназия комплекси. 2-чи, номер 70, мектеп гимназия окуу тарбиялык комплекси. 3-чи, номер 29, мектеп гимназия окуу тарбиялык комплекси. 4-чи, Гейдар Алиев атындагы номер 20, мектеп гимназия окуу тарбия комплекси. 5-чи, номер 13, англис тилин тереңдетип окутууну камтыган мектеп гимназиясы.
Каракол шаарынын Кадыраке көчөсүндө жайгашкан Red Petroleum май куючу бекетине айыппул салынды. Бул тууралуу архитектура, курулуш жана туракчы коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинен билдиришти. Маалымат калыгы Ысык-Көл региондук архитектуралык курулушту контролдоо башкармалыгы тарабынан аталган май куючу жайдын кошумча курулушу жана газ куючу станциясына планнан тышкары текшерүү жүргүзүлгөн. Анын жыйынтыгында кошумча курулуштун мыйзамсыз экени аныкталып, май куючу жайга ээлик кылган Alpha Oil жоопкерчилиги чектелген коомуна 200 000 сом административдик айыппул салынды. Ошондой эле ишти токтотуу боюнча жазма буйрук берилип, Каракол шаардык сотуна буздуруу боюнча доо арыз берилүүдө. Бишкекте Хан Манас Кубогу үчүн дзюдо боюнча 9-чу эл аралык турнир өтөт. Муниципалитеттен билдиришкендей, Мелдеш 27-28 апрель күндөрү Газпром Дене Тарбия Ден Соолукту Чыңдоо комплексинин базасында 2004-2006 жылдары туулган улан жана кыздар арасында өтөт. Турнирге Казакстан, Өзбекстан, Россиядан келген спортчулар катышат. Белгилей кетсек, иш-чараны Бишкек шаарынын мэриясынын Дене Тарбия жана спорт, туризм жана жаштар менен иштөө департаментинин күрөш спорту боюнча ОРАП ӨСМ улуттук дзюдо федерациясы менен биргеликте уюштурууда. Ош шаарындагы Семетей кинотеатрында Россия Федерациясынын Маданият Министрлигинин жана Кино фондусунун колдоосунда уюштурулуп жаткан Россия киносунун фестивалы өттү. Көрсөтүүлөр программасына Ава аскердик тарыхый драмасы, биринчи жолу космосто тартылган Чакырык фильми, Чортон балыктын буйругу менен жомогу, Чебурашка үй-бүлөлүк комедиясы жана Жут жымчык катастрофа фильми кирген. Тасмалар орус тилинде кыргызча субтитрлер менен акысыз көрсөтүлөт. Акысыз кино көрсөтүүлөргө шилтеме боюнча онлайн катталуу ачылган. Сегодня мы открыли фестиваль российского кино в Оше. Мы здесь впервые. Бүгүн биз Россия киносунун Оштогу фестивалынын ачылыш аземин өткөрдүк. Биз бул жерге биринчи жолу келдик. Биз жалпы 5 фильмди көрүүчүлөргө тартуулайбыз. Бул Россиянын тарыхындагы эң көп көрүлгөн Чебурашка фильми жана башка мыкты чыгармалар көрүүчүлөргө тартууланат. Чакырык фильми менен бүгүнкү фестивалды ачтык.